Шаардан, Фрунзенскийден сатыла турган эки бөлмөлүү квартира бар экен, ошол жөнүндө сиздерге информация берейин деп атам. Мен турган жер Фрунзенский, баарыңыздар билесиздер бул районду. Могул жак болсо Алымбек датка көчөсү, мурун Ленин көчөсү болчу. Сатылуучу квартирабыз ушул домдо. Так, эми сиздерге келүү жолун жакшылап түшүндүрөйүн. Бул жакта Мэрия площадь бар, ошол жактан келсеңиздер болот. Так, же болбосо могул жакта Исламбек рестораны бар, бир 300 метр наракка жүрсөңүздөр, ошол жактан келсеңиздер болот. Жолдору көп. Менимче, адресин түшүндүңүздөр. Домдун аталышы болсо Лайф Парк турак жайы, стройкомпания Визион. Туугандар, мына бул жака жүрүп келе бересиздер. Бул жак ошо домдун алды, парковочный местолору кенен. Мына мынанын арт жагында дагы парковочный местолору бар, кийин келип көрөсүздөр. Сатылуучу квартирабыз канча болуп атат ошондо? Бешинчи этажда. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер бешинчи этажга чыгасыздар. Чыксаңыздар, ушундай коридору кенен, чоң, лифти уже койгон, эки лифтти коюп коюптур. Кудай буюрса, жакынкы күндөрдө иштеп калат. Сатылуучу квартирабыз ушул, этажы ходовой, бешинчи этаж. Туугандар, эки бөлмөлүү, сквозная планировка, аянты канча эле? 68 квадрат метр. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсом, баардыгы бар, киргизилген: газ, суу, свет, отопление, баардыгы жакшы. 68 квадрат метр, мындай көп деле чоң эмес, жакшы эле. Зато кеңири, бала чакаңыздар менен жашайсыздар кыпчылбай. Бул жак болсо айнек терезелери пластик, домдун алды тарабын карайт, өзүңүздөр деле түшүнүп калдыңыздар. Так, анан бул жак зал, комната да. И бул жака өтсөк, баарыңыздар билген жеңелерибиздин офиси деп жеңелериме тийишем дайыма. Бул кухня, караңыздар, сонунда, сонунда, туугандар. Газ турат, айнек терезелери панорамный, до потолка деп коем, до потолка айнек терезелери жасалган. Двор тарап көрүнүп турат. Балдарыңыздар ойноп калган болсо, мынтип карап коесуздар, жакшы. Анан мына счетчикти көрдүңүздөр, а? Мына жакындатып көргөзөйүнчү газ жок дегендерге. Мына, адашасыздар, азыр заман өнүгүп атат, закон күчөйүп атат, туугандар. Мурункуга караганда стройкомпаниялар болушунча эртелетип жакшы иштеп калышты. Аны баары эле иш жүзүндө көрүп, байкап эле жүрөт. Сонун болуп атат да, кыскасы. Мына аураны караңыздар. О, жамгыр жаады, жамгыр жаады, көрдүңүздөрбү? Таптаза аба, бешинчи этаж, жакшы. Эми жүрүңүздөр, планировкаларын түшүндүрдүм, көрдүңүздөр, жакшы экен. Сонун. Бул жак болсо ошо ажаткана. Бул жак болсо баарыңыздар билген душ. Квадратурасы 68, баасы 930 доллардан бааланды, плюс жакшы кеми бар, жакшы түшүрүп берем. Андыктан сүйлөшүңүздөр, чалыңыздар деп сиздерге совет айтмакчымын. Ээсинин номери жазылып турат, баарыңыздарга ийгилик.